Рахмат. Мен бир суроом эле, урматтуу Мухаммедкалый Дүйшөкеевич. Эми 40 жыл стажы бар, анан 4 сааттагы стажы жок кишини алып келип, мен тандадым деп атасыз. Лидер фракциялары менен сизге кайрылып кетейин. Азыр устукан бөлүштүрө турган заман эмес. Эмне үчүн мурунку экөө иштей албай койду? Менин оюм боюнча, сизде төрт штаб болгон үчүн Космос Сариевичти дагы, Алтынай Сейитбековну иштетпей койдуңар. Баарын жоюңуз дагы, өзүңүз бир штабты башкарыңыз. Ошонун негизинде азыр мына мен Аида Жеңишбековнага да ийгилик каалайм. Анан Сабиржан Токтосунович, порядок кылыңыз, болду. Эми көрүнгөндүн баарын уга бербеңиз да. Министр здравоохраненияны эч ким укпай койду биринчи этабында, коронавирус менен урушам дегенде. Главный санитарный врачты эч ким укпай койду. Ызы чуу түшүп эле жатып калдык да. Акаевдин убагында бир 30 бандит келет деп, бүт генералдар кырылды эле. Азыр да ошондой ситуация болуп атат. Мухаммедкалый Дүйшөкеевич, жоопкерчиликти өзүңүз алыңыз. Бир гана штаб болсун Кыргызстанда, биз билели да кимге кайрылып. Рахмат. Кийинки.